пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын өмүр баянын бізге бизге эмнелерди үйрөтөт пайгамбарыбыз салаллаху алейхи васаламдын мусулмандарга жана жалпы адам баласына көрсөткөн кызматы қиямат қайын болгончо улана берери белгилүү Біздің жашообуздун жақшы жағына оғышына таасирин тегізген жападан жалғыз инсан мухаммад пайгамбарыбыз напсибиз бизди жаманды жетелесе пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассалам жакшылыкка жетелейт напсибиз тозокко ээрчитсе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бейишке ээрчитет мына себептен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды да жақшы көрүүбүз зарыл ал эмнеге буйруса атқарып, емнеден тыйса тыйылуубуз кажет мындай кылууну алла таала буйруган пайгамбар силерди эмнеге буюрса дароо аткаргыла эмнеден тыйса ошол замат тыйылгыла алладан корккула чынында алланын азабы катуу деп айтылат хашир сүрөсүнүн жетинчи аятында пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васалам менин жанымды колуна уууштаган Аллаға касам ичип айтамын мени атасынан да баласынан да артық сүйө албаған адам толық ыймандуу боло албайт деп айтылат имам бухаринин сахих аль бухари китебинин ыйман бөлүмүнүн биринчи томунун тогузунчу бетинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассаламдын өмүр жолун окуу менен алла тааланын ага жана бизге болгон сүйүүсүн сезебиз анткени алла таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламдын мойнуна пайғамбарлық вазипаны жүктөө аркылуу аны жана бизди сүйгөндүгүн бизге жакшылык кылгандыгын билдирет Бұл тууралуу алла таала мынтип айтат ошентип биз саға буйругубуз менен Құранды вахи қылдық. сен китепти да ыйманды да эмне экенин билбейт элең а биз болсо аны нур кылып аны менен каалаган пендебизди туура жолго баштайбыз сен дагы Құран аркылуу туура жолғы, Алланың жолына баштайсың асмандагы жана жердегі нерсенин баары анықы. көңүл бұрғыла, бардык иштер Аллаға кайтат Шуара сүресі 52-53 аяттар. үчүнчү аяттар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын өмүр жолун окууда андан мурдагы пайгамбарлардын заманына дагы көзүбүз түшөт исламга чейинки ааламдын саясый диний социалдык абалдарына көз чаптырып олтуруп ислам дини адам баласынын бактысы үчүн жиберилген дин айныгыс дин экенин моюнга алабыз адирети умар аллахандан разы болсун айткандай жахилият жашоосуна көз чаптырбаган адам исламды туура түшүнө албайт жахилият деген бул исламга чейинки илим билими жоқ, түркөй караңгы адамгерчилик бузулган доор ушинтип аталат пайгамбарыбыз саллаллаху ва васаламдын өмүр баяны жер бетиндеги эч бир өмір өмүр баянында кезикпеген чындыктын үстүнө курулган Қандай атактуу адам болбосын, ал дүйнөдөн өткөндөн кейін, анын өмүр жолуна жалган аралашпай койбойт анткени анын даражасын көтөрүүнү каалагандар жалган жашыкты кошууга аргасыз а бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламдын жашоосу бизден канчалык ары узаса да ага эч кандай жалгандык жоқ. кажети анткени анын даражасынын бийик болуусуна 23 жылдық жылдык өмір өмүр жолу толук жетиштүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейки ал жашап өткөндөн кийин эле эмес ал жашоого келе электе айтыла баштаган алсак муса пайгамбар биздин пайгамбарыбыз салаллаху алейхи васалам тууралуу мынтип сөз қылған. ал адамдар өз убактысында сабатсыз жаза жана окуй албаган эч кимден сабак окубаган бардык алладан келген элчи пайгамбарды ээрчишет ал пайгамбарды яхудийлер менен христиандар өздөрүнүн тоорат жана инжил китептеринде аты жазылу экенин табышат ал аларды өзүнө ээрчиткендерди жакшылыктарга буйруп жамандыктардан кайтарат аларга таза нерселерди адал ыплас нерселерди арам кылып үстүнөн машакаттарын оор ибадаттарын алып таштайт эми ошол пайгамбарга ыйман келтирип аны урматтап ага түшүрүлгөн нурду ээрчиген адамдар ошолор гана тозоктон кутулчулар арав ә, сүрөсү 157-ші аят Әлемі иса пайғамбардың мынтип айтқанын алла таала қабарлайды. эстегин Мариямдың уулу иса мұндай деді. о Исраил ұрпақтары, мен сілерге алладан жөрілген пайғамбармын. өзүмдөн мұрдағы торатты атты тастықтаймын жана менден кейін келе тұрған ысымы ахмад деп аталған пайғамбар жөнүндө сүйүнчү қабар айтамын анан қачан ал мухаммад аларга ачык далилдерди алып келгенде бул анык сыйкырго дешти саф сүрөсү 6 аят пайгамбарыбыз саллаллаху алейки сыпаттары ал төрөлүүдөн бир канча кылым мурда эле айтыла баштаган ыйык китептеринен окуп билген илимдүү адамдар анын чыгуусун күтүп жүрүшкөн бир канча жолу өзгөртүлгөнүнө карабастан азыркы учурдагы ыйык китептерде дагы эле ал тууралуу айтылган кабарлар бар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр жолун окуу аркылуу касиеттүү куранды түшүнөбүз анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассаламдын жашоосу Құран аяттарының түшүүсүнө себеп болгон окуяларга жыктолгон ал тұрғай, бир канча сүрөлөрдүн аталыштары анын жашоосуна байланыштуу қойылған. мындай сүрөөлөргө анфал тоба исро тоха ахсаап шарх алак хумаза фил курайш кафсар кафирун наср Фалақ, нас сүрөлөрү кирет ал эми башка сүрөлөрдүн дээрлик баарынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассаламдын өмүр жолуна кайсы бир деңгээлде тиешеси бар аяттарды кезіктіруге болот демек анын өмір баянын окуу менен биз аяттардын түшүү себебин алардан алынчу өкімдер тууралуу так маалыматтарды ала алабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр жолун окуу менен сахабалардың артықшылықтарын деңге қылған мээнетин даражаларының биіктігін біле алабыз сахабалардын артықшылықтары туралы көптеген аяттар айтылған, аның барын бұл жерде айтып өтуге орын тарды қылады. ошондуктан алардың кейбіріне ғана гана токтоломун алла таала мынтып айтат эмне үчүн садақа кылбайсыңар асмандар жана жер мурасы Аллаға таңдық қо. мекке қаратылғанға чейін садаға қылған жана соғышқандардың соғып сыйлығына сілердің эч кимиңер жете албайсыңар алардын даражасы кейін садаға қылған жана соғышқа шыққандардан алдағанша канча Ошенсе да алла барына соғып сыйлық убада қылған. алла ішіңерден қавардар. хадид сүресі. 10 аят пайгамбарыбыз саллаллаху ва васалам жана аны сахабалары жөнүндө миң жылдан ашуун илгери муса пайгамбар коомуна ал адамдар өз убактысында сабатсыз жаза жана окуй албаган эч кимден сабак окубаган бардык илими алладан келген элчи пайгамбарды эрчишет деп кабар берген бул сүрө ара сүрөсү жүз элүү аят сахабалар пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассаламдын шакирттери алардын арасынан туура жолго баштоочу халифалар мамлекет башкарган саясатчылар аскер баштаган кол башчылар дин тараткан аалымдар чыгып алардын мээнети менен жер бетине ислам дини кучак жайды пайгамбарыбыз салаллаху алейки васаламдын өмүр жолун окуу менен алла таала анын өзүнө гана менчиктеп берген өзгөчөлүктөрүн биле алабыз мындай өзгөчөлүктөргө биринчиден анын жалпы ааламга жиберилгени кирет ал тууралуу алла таала сени ааламга ырайым чачуу үчүн жибергенбиз деп айткан бул сүрө анбия сүрөсүнүн жүз жетинчи аяты экинчиден пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламдын алла таала өзү тарбиялаган адамзаттын асылы экендигин биле алабыз бул тууралуу хадисинде мени раббим өзү адептүүлүккө тарбиялады деп айтылган анына анын акыркы пайгамбары экендигин биле алабыз төртүнчүдөн ага алла таала баш болуп периштелер дагы салаават айтарын билебиз бул тууралуу алла таала алла жана анын периштелери пайгамбарга салам салават айтышат о ыймандуулар силер да ага көйрөк салават айткыла деп айтқан. Бұл сүрө Ақсы сүрөсү 56 алтынчы аят бешинчиден алла таала ага жардам берип жеңишке жеткиргенин жана күнөө каталарын кечиргендигин биле алабыз алла таала мынтип айтат о мухаммад сенин мурдагы жана кийинки күнөөлөрүңдү кечирип нээматын толук кылып туура жолго баштоо үчүн биз сага анык жеңиш бердик фатх сүрөсү биринчи үчүнчү аяттар пайгамбарыбыз салаллаху алейки васаламдын өмүр таржымалын окуу менен мусулмандар кадыр барқын сактоону кыйынчылыкка сабыр кылууну ар дайым чындык жеңишке жетерин алсыз күчкө толорун жетим жетилерин бүркөлгөн булут сүрүлүп жадыраган күн нуру денин, динин пайгамбарын жана анын үммөтүн қиямат күнүнө чейин колдоп жардам берерин биле алат пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламдын өмүр жолун окуу менен биз бир гана ислам тарыхын эмес адеп ахлакты укук жана милдеттерибизди туура ишенимди шарият өкүмдөрүн алла таала буйругандай таза саясатты үйрөнө алабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр жолунун өзгөчөлүктөрү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын жашоосу илимге жык толгонунда шек жок Қиямат күнүнө чейин оқыла турган Құран аяттары менен тастыкталган окуяларга бай анын өзгөчөлүктөрү өтө көп алардын кээ бири төмөнкүлөр бул өмүр баяндын жөнөкөй адам эмес ал адамзаттын асылы адам баласынын төрөсү алла анын кадыр баркын жогору кылган адам баласы пайда болгон күндөн те кыямат кайым болып кеткенче андан артық адам жаратылбайт бул өмүр баян пенделердин оозунан эле топтолгон эмес Алланың касиеттүү китебиндеги аяттар менен тастыкталган бул өмүр баян башка пайгамбарлардын өмүр баяндарына караганда Генен кесір баян кылынган жана жалған аралашпаған өмір баян Бұл өмір баян дүйнөлік жана ақыреттік, саяси жана социалдық шарияттық жана күнүмдүк жашоого тиешелүү болгон иштин баарын жөнгө салган адамдын өмүрү бул өмүр баян адамзат тарыхындагы эң туура жалған аралашпаған өмүр баян Бұл өмір баян жалпы адам баласына айрыкча мусулмандарга бактылуу жашоо кечирүү үчүн мүнөт сайын зарыл болгон үлгү өрнөктөргө толгон бул өмүр баяндан доор алмашкан учурду тағырағы көп кудайлуулуктан бир кудайга сыйынууга ширктен ибадатка адашуудан туура жолго алмашкан учурду оқып билебиз бул өмүр баянда ары кызыктуу ар коркунучтуу окуялар биринен сала бири уланып турат Бұл өмүр баянды окуган адам алланын жолун жана пайгамбардын салаллаху алейхи васаламдын сүннөтүн кармануунун зарылдыгын билет бул өмүр баянды окуган адам гана касиеттүү куранды оңой түшүнө алат